Ушинтип көптөн бери армандап жүргөн үйүбүзгө жеттик. Кежи Недвижимостьтин компаниясы менен биригип, ушул үйгө бүгүн сделкабыз өтүп, үйдүн документи колубузга тийип атат. Ошол компаниянын жамаатына чоң рахмат айтабыз. Основной ушу документибиз менен жүгүргөн Самара Нарматовага жана ошонун кол алдында шериктеш болуп иштеген кызматтарына, баарына чоң ыраазычылык билдиребиз. Ушу үйлүү болгонубузга кубанычта, сүйүнгөнүбүздөн азыр толкунданып сүйлөй албай атабыз. Аябай сүйлөп атпайсың. Рахмат силерге дагы. Ушу бизди канча канча күттүк муну, рахмат, чоң рахмат айтабыз. Эмнени сүйлөштү дагы, эмне кыла албай атабыз. Биз менен иштешкен кандай экен, кандай? Иштешсе болот экен. Башында бизде эле сомнениялар болгон да, болобу, болбойбу, алып бере алабы деп. Ишенсе болот экен. Шүгүр, бир аз күттүк, убактыбыз келди. Мына бир күндө эле сделкабыз өтүп, документибиз колубузга тийип атат. Ишенсе болот экен. Ким көрүп атса, силерде официальный иштегениңер болсо, барып ошол жерден документиңерди чогултуп барып алсаңар болот экен. Чын, биз ишеничтүү экенбиз, үйдү, документин колубузга алдык. Рахмат, Самара. Рахмат. Зульфия, сага. Рахмат. Чоң рахмат, иштериңерге ийгилик. Дагы да биз кошкондорду үйлүү кылып жүрө бергиле. Көп. Чоң рахмат. Берип жүрө бергиле, рахмат. Рахмат, айтканыңыздар тие келсин. берсин. Көп көп рахмат. Толкунданып, жакшы сөз да таппай калдык. Сүйүнгөндөн э. KG Недвижимость агенттиги КМШ, өзгөчө кыргыз жарандарына батир алып берүү кызматын сунуштайт. Россиянын бардык аймагынан ипотека алып берүү кызматын көрсөтөт. Башкы төлөмү жок мүмкүнчүлүгүн да карап беришет. Расмий кызматыңыз жок болсо да, жардам колун сунат. Насыя тарыхыңыз булганган болсо да, кароого алынат. Толук түрдө юридикалык көмөктөшүү болот жана рефинансирование кызматын да сунуштайт. Жогоруда аталган жагдайлар болуп калса да, жардам колун сунуп, ипотекага батир алып берүү кызматын сунуштайбыз. KG Недвижимостька кайрылыңыздар.